митингте оң колунан ажыраган Рыскелди үйлөндү. 5 октябрда митингте оң колунан ажыраган 19 жаштагы Рыскелди Табышбек уулу үйлөндү. Бул тууралуу жарандык активист Замира Элчиев интернеттеги баракчасына жазды. Бүгүнкү күндүн баатыры, революциядан бир колунан ажыраган Рыскелди менен телефон аркылуу сүйлөштүм. Рыскелди жаңы эле үйлөнүптүр. Кубанычтуу кабар менен куттуктадым. Сүйүндүм. Өзүмдүн жана эл аралык DAS Education Америка мектебинин атынан Рыскелдиге 1 жылга англис тилинде окутуп берүүнү туура көрдүм. Премиум English пакетин белекке бердим. Өкмөт башчы Садыр Нургожоевич региондордогу иш сапарынан борборго келсе, Рыскелдиге батир бөлүп берүү боюнча маселени айтам. Бактылуу болушсун, дейт ал. Эске салсак, 5 октябрда шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгон эл митингке чыгып, өлкөдө башаламандык орун алган. Анда 19 жаштагы Рыскелди Табышбек уулу алган жаракатынан улам оң колунан ажыраган. Булак аргумент кейжи. Садыр Жапаров, 14 ноябрга чейин президенттик ыйгарым укуктарымды өткөрүп берем. Конституцияда президенттин милдетин аткарып жаткан адам шайлоого бара албайт деп жазылган, андыктан ал ага чейин ыйгарым укуктарын өткөрүп бериши шарт. Президенттик ыйгарым укуктарымды 14 ноябрга чейин өткөрүп берем. Бул тууралуу премьер-министр жана президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров регион телеканалына маек берип жатып билдирди. Журналист Жапаровка президенттик шайлоого катышасызбы, катышсаңыз кандай жол менен барасыз деген суроо узаткан. Азыркы баш мыйзамда президенттин милдетин аткаруучу шайлоого катыша албайт деп жазылган. Бирок мен президенттин милдеттерин ага чейин өткөрүп берип катыша берсем болот. Буйруса 14 ноябрга чейин ыйгарым укуктарымды тапшырып президенттик шайлоого катышам, деди өкмөт башчы. Буга чейин ал Коч Коргоо болгон иш сапарында ыйгарым укуктарын декабрь айында гана өткөрүп бере турганын билдирген. Конституция боюнча президенттин милдетин аткарып жаткан адам шайлоого катыша албайт, андыктан ал ага чейин ыйгарым укуктарын өткөрүп бериши шарт. Булак Спутник КЖ. Садыр Жапаровду лампочкам деп алкаган апа, аны балам катары өбөйүн десем тосмо тоскоол болду. Кечээ 3 ноябрда президенттин милдетин аткаруучу жана өкмөт башчы Садыр Жапаров Жалал Абад шаарынын Курманбек стадионунда эл менен жолугушуу өткөргөн. Маалым болгондой, анда сөзгө чыккан жашоочулар бир топ өйгөйлөрдү айтышып, Жапаровко суроолорду узатышкан. Дал ошол жыйында Садыр Жапаровко кайрылып жатып, садага болоюн, Садыр, мени карап кой, анан айын чырагым, лампочкам деп айткан эненин видеосу интернетке желдей тарады. Ал сүйлөгөндө элдин баары кыраан каткырып, аны сүрөп, кол чаап турушкан жана бул учурга Жапаровдун да кайдыгер карабаганы байкалат. Шамалдай ылдамдык менен тараган бул видеого жылуу пикир жазгандар ого эле көп. Суперкежи порталы видеодогу Жаран Гүлнара Назаркулова менен телефон аркылуу баарлашты. Ал Сузак районуна караштуу Кызылкөл айылынын тургуну, 7 уул, 1 кызды тарбиялап өстүргөн баатыр эне. Айтымында ал Жапаровка эркелетип айткан сөздөрүнүн күнүмдүк эле жашоодо колдонот. Ал кыска жашоодо жакшы сөз сүйлөп жашап өткөнгө эмне жетсин деген пикирде. Кызымдын үйүндө отурсам күйөө балам, апа, сиз сүйлөп жатасыз деп айтып калды. Телефондон өзүмдү көрүп таң калдым. Ал учурда мен сүйлөп жатканда балдар келип видеого тартып жатышкан. Бирок мындай тарап кетет деп ойлогон эмесмин. Негизи менин сүйлөгөн сөзүм ушул. Бардык эле балдарды чырагым, лампочкам, садага болоюн деп эркелетип сүйлөйм. Жашымды 60 чыгып калды. Эч кимди капа кылбайм. Мени урушуп жаткандар болсо, чырагым, лампочкам деп айтып жалынып, тамашага салып кутулам. Садыр мага назары ток көрүндү. Саясат сассык деп мурун маани берчү эмесмин. Азыр маани берип калдым, дейт ал. Балбак Түлөбаев. Жалдырасак да, сурансак да болбой атасыңар. 15 күнгө жабабыз. Бул тууралуу Бишкек шаарынын мэри Балбак Түлөбаев жеке Facebook баракчасына жазды. Жалдырасак да, сурансак да болбой атасыңар. Бүт шаарды коркунучка алып келдиңер. Шаарды кайра карантинге жаба албайбыз. Эл кыйналат. Такыр укпаган эмекесиңер. Тойкана ээлери, бул сөз сизлерге. Элдин ден соолугу менен ойноп атасыңар. 15 күнгө жабабыз. Жакында чечим чыгаралы деп ойлоп атабыз. Болдугула да эме. Сураныч, өтүнүч, элдер бизден талап коюп атат. Булак аргумент кейжи. Кубанычбек Жумалиев, Сыймык Жапыкеевди сотко берем. Депутат Кубанычбек Жумалиев Финпол тарабынан мүлктөрүнө тинтүү жүргүзүлгөнү боюнча комментарий берди. Сыймык Жабыкеев кухнясында отуруп алып, элге калп айткандын аркасынан кечээ келип мага тиешелүү эмес, менин эжемдердин туугандарымдын мүлктөрүнүн кийлигишип
Биткапчан, Мылтықчан барышыптыр. Алар емне террорист білі. Бұл жерде Жапыкеев түзден түз қызматтық авалынан пайдаланып, мұйзамсыз іштерге барып жатады. Жапыкеевте сотқа берем. Жақтаушылары марызды дайырдап жатышады. Бүгін ертең сотқа қайрылабыз. Мен ешқандай мұйзамсыз байған емесмін. Мен илимпоз, білімді адам қатары, ешқашан коррупциялық іштерге барған емесмін, деді ал. Бұлақ Назар Ньюс. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмери Өзбек Абдылдаев 79 жашында дүйнө салды. Кыргыз маданияты оор жоготууга учурады. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмери Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин профессору, университеттин музыка жана ырдоо кафедрасынын башчысы, даңк медалинин ээси Өзбек Абдылдаев узакка созулган оорудан улам 79 жашында дүйнө салды. Өзбек Абдылдаев 1941 жылы 19 январда Ысык Көл облусунун Жетөгүз районуна караштуу Коңур айылында туулган. 1962 жылы Урункеев атындагы Кыргыз мамлекеттик музыкалык хореографиялык окуу жайынын хор дирижеру бөлүмүн, 1968 жылы Гнесиндер атындагы Москва мамлекеттик музыкалык педагогикалык институтунун азыркы Россия музыкалык академиясын хор дирижеру адистигин аяктаган. 1968 жылдан тартып ал кездеги Кыргыз мамлекеттик искусство институту, учурдагы Бейшеналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинде эмгектенген. Окуу жайдагы хор дирижерлугу кафедрасынын негиздөөчүлөрүнүн бири. Аталган кафедранын окутуучусу. Ага окутуучусу 1971 жылдын тарта кафедра башчысы 1992-1993 жылдары Маданий агартуу иштери факультетинин декана 1993-1994 жылдары хор жана оркестр дирижерлугу факультетинин декана 1994-2014 жылдары окуу жайдын окуу иштери боюнча проректору кызматтарын аркалаган 1996 жылы жаңыдан уюштурулган музыка жана ырдоо кафедрасынын башчысы болуп дайындалган. Ошол күндөн көз өткөнгө чейин аталган кафедраны жетектеп келди. 1974 жылы экинчи хормейстер катары Кыргыз мамлекеттик телерадио корпорациясынын камералык хорун уюштурууга катышкан. Окуу жайга жана билим берүүгө сиңирген үзүрлүү эмгеги үчүн 1989 жылы доцент, 1994 жылы профессор окумуштуулук даражасы ыйгарылган. Өзбек Абдылдаев педагогикалык ишмердиги менен катар илимий методикалык багытта да үзүрлүү эмгектенди. Жалпы билим берүүчү орто мектептеринин 3-4 класстары үчүн музыка окуу китебинин музыка сабагынан мугалимдери үчүн нота хлестоматиясынын жогорку жана орто музыкалык жана музыкалык педагогикалык окуу жайларынын студенттери үчүн методикалык көрсөтмөлөрү кошо камтылган хор дирижерлугу 4 томдук хлестоматиясынын кыскача музыкалык сөздүк китептеринин автору. Өзбек Абдылдаев 52 жылдык эмгек жолунда ондогон шакирттерди окутуп тарбиялады. Агайдан сабак алган студенттер учурда маданият жана искусство тармагында үзүрлүү эмгектенип көптөгөн ийгиликтерди жаратып, асты Кыргыз Республикасынын эл артисти, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамдарына жетти. Айрымдары алыскы жана жакынкы чет мамлекеттерде иштеп, өлкөнүн атын таанытууга салым кошуп келишет. Билим берүүгө жана маданиятка сиңирген өзгөчө эмгеги мамлекет тарабынан да жогорку бааланып, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер ардактуу наамыда даңк медали менен сыйланган. Бейшеналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин ректораты, окумуштуулар кеңеши, профсоюз комитети, музыка жана ырдоо кафедрасынын жамааты жана окуу жайдын жалпы жамааты агайыбыз Өзбек Абдылдаевдин көзү өтүп кеткенине байланыштуу үй бүлөсүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Маалымат булагы Назар Ньюс КЖ сайты. Курсан Асанов, эл көтөрүлүшү уюштургандан кийин өлкөдөгү абалды жөнгө салууда менин ролум чоң деп эсептейм. 4 ноябрда белгилүү болгондой Курсан Асанов үй камагына чыккан. Бул маалыматты анын адвокаты жарыялаган эле. Адвокаттын айтымында кече прокуратуранын өкүлдөрү сотко профилактикалык чараны өзгөртүү өтүнүчү менен кайрылышты. Прокуратуранын кайрылуусунда Асанов тергөөдөн жашынууга ниети жок экендиги жана анын багуусунда балдары бар экендиги көрсөтүлгөн. Бишкек шаарынын 1 май райондук соту баш коргоо чарасын өзгөртүп, Асановду 2020 жылдын 13 декабрына чейин үй камагына чыгарды. Үй камагына чыккан Курсан Асанов 5 октябрдан 9 октябрга чейин жасалган иши кыргыз жергесинде, айрыкча Бишкек шаарында тынчтык туруктуулук болсун деген максатта болгонун айтты. Ошол учурдагы абалды жөнгө салууда менин ролум бар деп эсептейм.
Мен аны менен сыймыктанам. Мени келип кармап кетпейле, жөнеле чакырса болот эле. Мени кармаган бул шоу мурунку бийликтин саясый заказы деп билдирди Асанов. Булак Назар Ньюс.